Жите Өгүз району Ак Кочкор айылы Осмон Исенканов атындагы негизги билим берүү мектеби. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер. Бүгүн биз телефонго байланган балалык деген темада сабак өтмөкчүбүз. Анда эмесе мектеп директору Кадырбек уулу Ислам агайга сөз бермекчибиз. Ак Кочкор айылынын Осмон Исенканов атындагы жалпы негизги билим берүү мектебинде жалпысынан 202 окуучу билим алууда. Мектептеги милдет, максаттарды, башкача айтканда окуучуларга сапаттуу билим тарбия берүүдө. Коомчулук жана ата-энелер менен биргеликте тыгыз иштер жүргүзүлгөндүктөн талапка ылайык натыйжаларды алуудабыз. Телефон аппаратынын азыркы учурдагы адамзатынын турмушунда үзгүлтүксүз колдонуп жаткан жакшы жана жаман жактарын талдап, жеткиликтүү түшүнүк берүү иштери жүргүзүлүүдө. Сабактын максаты: телефондун балдарга тийгизген оң жана терс таасири, телефонду колдонууда анын балдардын ден соолугуна болгон зыянын жана турмушта колдонуудагы пайдасын ата-энелерге толук жеткиликтүү түшүндүрүү. Көпчүлүгүбүздүн жакын досубузга айланган, аны көрбөй калсак бат эле сагынган жакын досубуз бар. Бул албетте уюлдук чөнтөк телефону. Келиңиздерчи, анда эмесе уюлдук телефондун тарыхына көз жүгүртүп кетеличи. Телефондун тарыхы 40 жыл мурун башталган. Аны Motorola компаниясынын инженери Мартин Купер ойлоп чыгып, 40 жыл мурун 3 апрелде 1973 алгачкы чалууларын жасаган. Азыр дүйнөнүн 7 миллиардтан ашын уюлдук телефон колдонулат. Дүйнөнүн жалпы калкынын 87% колдонуп келүүдө. Бүгүнкү күндө 8деги баладан 80деги чалга чейин көтөрүп жүргөн телефондун пайдасы менен зыяны жөнүндө маалыматыңыз барбы? Азыркы жаштар телефонду көп колдонушат. Телефондун зыян жактары өтө көп. Таасирдүү жактары да бар. Өзлөрүнө керектүү жакшы маалыматтарды ала алышат. Уюлдук телефондун пайдасы: адамдардын ортосундагы байланышты кеңейтет. Ата-энелерге баласына кайда экенин билүүгө жардам берет. Окуучунун коопсуздугун кепилдейт. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк желесиз эч ким жасай албайт. Мисалы, ноутбук көтөрүп жүрүү анчалык эле ыңгайсыз болгон. Мектепке телефонду күйгүзүп, интернеттен керектүү маалыматтарды тез эле таба аласыз. Телефондон керектүү мезгилде пайдалана турган калькулятор, белгиленген убакка шыңгырай турган будильник, саат, кол-чырак, фотокамера менен жабдылган. Уюлдук телефондун зыяны: бала үчүн кымбат баалуу телефон ар дайым тобо келге салат. Жолдо, мектепке бара жатканда кулактарына наушник тагып, музыка угууну жакшы көрүшөт. Жолдо бара жаткан унааны байкабай калуу коркунучу бар. Интернетке чыгып, адамдар менен телефон жана компьютер аркылуу баарлашуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот, бирок сырткары байланыш муктаждыгын жоготот. Бала заматта телефондун таасири астында калат. Андан кийин аны мобилдик телефондон чыгарып салуу дээрлик мүмкүн эмес. Телефон чалган мелодиялар окуучуларды сабактан алаңгы кылып, мугалимдердин иштөөсүнө жолтоо болот. Телефон аркылуу сүйлөшүү же музыка угуу адамды унутчаак кылат. Телефонго таянып, бала мектепке азыраак даярданат. Телефон менен сүйлөшүүлөргө жана SMS жазууларга кошумча финансылык чыгымдар керектелет. Балдардын сабакка көңүл буруусу солгундайт. Мектептеги балдардын арасындагы тоноочулук, рекетчилик сыяктуу терс көрүнүштөрдүн күчөсүнө шарт түзөт. Телефондун негизги кемчилиги албетте ден соолукка зыян келтирүү. Бала телефонду көп колдонгондо аң сезими өспөй калат. Оюн так жеткире албай калат. Коом менен аралашпай калат. Телефонсуз өзүн жоготкондой сезет. Бир топ ооруларды алып келет. Көз оору, омуртка оору, баш оору, инсульт оорусу, кант диабети. Агрессивдүү болуп калат жана ошондой эле уйкусу бузулат. Келгиле, телефондун зыяндуулугун алдын алуу жана коргонуу чараларын карап өтөлүчү. Ар бир сүйлөшүүнү 3 мүнөттөн ашырбоо керек. Сүйлөшүүнүн ордуна SMS билдирүү жиберүү сунушталат.
Рак оорусуна кабылбоо үчүн телефонду сумкада же столдо кармоо керек. Уктоо учурунда телефонду такыр өчүрүп, жаткан жерден алыс алып салуу керек. Телефон чалгандан кийин байланыш учурунда телефонду кулактан алыс кармоо керек. Анткени бул учурда нурданы өтө күчтүү болот. Балдардын телефондуу жашоосу. Телефону менен кошо турат, каттарына жооп берет, тамакка көңүл бурбай ичет. Сабакта телефон менен алек болот. Телефонго көп каражат кетирет, сүрөткө төшөт, ырларды угат, жумуштарын унутуп, чала бул аткарат, сабагын окубайт. Баланын телефонсуз жашоосучу? Эртең менен эрте турат, тамакка көңүл буруп ичет, мектепке эрте барат, сабакка көңүл бурат, жумуштарын эрте бүтүрөт, хоббиси менен алек болот, сабактарын аткарат, үй бүлөсү менен пикирлешет, убагында жатат. Уюлдук телефонду дайыма баланын жанында алып жүрүү анын өсүп өнүгүшүнө кандай таасир берет? Телефон болгусу келген окуучу. Умар, сен чоңойгондо ким болосуң? Эжеке, мен телефон болом. Телефон болгум келет. Түшүнбөдүм. Эмнеге? Себеби телефон болсом баары мени жакшы көрөт. Баары мени эртеден кечке колунан көтөрүп жүрүшөт. Уйкудан туруп эле мени карайт биринчиден. Уйкудан жатканда дагы мени карап уктайт эжеке. Телефон болсом дайыма апамдын жанында болом. Үйдө да, көчөдө да, жада калса ишинде да, айтор бүт жакта мени менен болот. Жада калсам чогулушта болсо да мени бир карап коет. Эгер телефон болсом дайыма жанымда акчам да болот. Акчам жок калса, каяктан болсо да таап акча салып коюшат. Мага эмне керек болсо баарын алып беришет. Тамак жейсе да, бирөө менен сүйлөшсө да, мени карап сүйлөшөт. Эгер иним ыйлап калсам, же тентек кылса да, мени менен сооротуп, мени менен ойнотот. Эгер жоголуп калсам, баарын тик тургузуп, мени табуу үчүн ызы чуунун баарын чыгарып ийишет. Мугалим, таң калыштуу. Бирок бул ачык айтканың. Кана балдар, калганыңар чоңойгондо ким болосуңар? Ким болгуңар келет? Мен да телефон болгум келет эжеке. Ооба, Умардын айтканы чын эже. Биз баарыбыз тең телефон болгубуз келет. Умар чоңойгондо телефон болсо, биз дагы телефон болобуз. Эжеке, мен дагы телефон болом. Бул жерде биздин келечегибиз болгон жаш өспүрүмдөрдүн азыркы кыялы мына ушундай. Урматтуу ата-эне, ойлончу, биз кимди тарбиялап жатабыз жана тарбиялоону унутуп, кимди карап жатканыбызды. Урматтуу ата-энелер. Даярдаган Истебейсова Зиягүл Курманбековна. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.